Акын болобу, ким болбо, наркотика чеккен үчүн ага бийлик күнөөлүү болобу. Дүйнөдө менменсинген атактуу инсандарда ар кандай жасаган мыйзамсыз иштери менен жазалышкан. Майк Тайсондун деле боксто карьерасына наркотика түйүнө жеткен. Майкл Джексондун деле башкача кылмышы чыккан. Бирок эч качан өз кылгандарын бийликке оодарган эмес. Болот Назаров чексе ага өзү гана күнөөлүү. Анын видеосун Ташиев жарыялаган жок да. Баңги затты чогуу колдонуп жүргөндөр жарыялады. Азыр наркотика коомдо өтө глобалдуу маселе, себеби жаштар клейжиттап синтетика колдонуп жатышат. Ким болбосун чара көрүп токтотуш керек. Акындардан жаштар эле эмес, бүтүндөй кыргыздар тарбия алат. Кыргыздын ар бир накыл кептеринен тарбия алыш керек. Кашыктап чогулткан кадырымды чөмүчтөп чачпа деп, жакшы болушу аста-аста, жаман болуш бир паста. Бактыгүл Момбекова. Си Цзиньпин дагы 500 миллион доллар берет. Кытайдын лидери Си Цзиньпин Борбор Азия мамлекеттерине алдыңкы 3 жылда экономикасын жана коопсуздугун бекемдөө үчүн 500 миллион доллар бөлүп берүүнү убада кылды. 25 январда Борбордук Азиянын 5 мамлекети менен Бээжиндин ортосундагы дипломатиялык алакалардын 30 жылдыгына арналган онлайн саммит өттү. Ага Кыргызстандын президенти Садыр Жапаров да катышты. Кытай лидери быйыл коронавируска каршы 50 миллион доза вакцина берерин убада кылды. Ал Бээжин вакцина өндүрүү технологиясы менен бөлүшүүгө даяр экенин кошумчалады. Быйыл эки мамлекеттин ортосундагы дипломатиялык алакага 30 жыл болду. Бул акарба чекетке ийже. Урматтуу мекендештер, Кыргызстан мамлекетибиз үчүн талыкпай иштеп, ден соолугуна карабай иштеп жаткан Камчыбек Ташиев УКМК төрагасын. Эми өткөн мезгилдин УКМК төрагасы Абдил Сегизбаев менен салыштырып көргүлө. Бир дагы адамга Камчыбек Ташиевдей түз жооп берип, эл менен бийликтин ортосундагы көпүрө болгон эмес. Аларды эч ким көргөн да, эмне иш кылып жатканын уккан да эмес. Камчыбек Ташиев менен Болот Темировду салыштырып көрсөк, Камчыбек Ташиев Кыргызстандын тарыхында болбогондой иштерди кылып жатат. Болот Темиров эмне иш кылды? Американын өкүлдөрү тарабынан сыйлык алып, кимдин камчысын кандай максатта чаап жатат? Кыргызстан мамлекетибиз үчүн иликтөө жүргүзүп жаткан болсо, эл журт көрмөк. Азыр аны колдоп жаткандар баягы эле НПО, Американын бузукулары. Ойлон элим, алар Кыргызстан мамлекетибизди Украина кылгысы келгендер. Элвис Мусабекович. Тынчтык Алтымышев, Өмүрбек Текебаев Мадумаровду актадыбы же отко актадыбы? Черкешович Адахан Мадумаровко болушумуш болуп, бирок күнөөсү бар экенин астыйдил эскертип өткөндө эле таасир калтырды. Мындай пикирин журналист Тынчтык Алтымышев өзүнүн Facebook баракчасына жазды. Кечээ саясатчы Өмүрбек Текебаев Адахан Мадумаровдун айланасындагы иштерге токтолуп өз пикирин билдириптир. Соц тармактарда анын маеги массалык түрдө бөлүшүп акыйкат айтыптыр. Мадумаровду мыкты актаптыр, ушундай эле болмок. Палан пастан деп коштогондор. Баягы эле ишенчек бала кыял элбиз. Маекке жакшылап маани берсек, өмүкке Адахан мырзаны түпкүрүндө актабай эле жайлап коюптур. Биринчиден ал 2009 жылдагы протокол боюнча кылмыштын мөөнөтү өтүп кеткенин жүйө келтирип, бул иш боюнча азыр кылмыш ишин козгоо мыйзамсыз дейт. Муну менен саясатчы Адахан Мадумаровко чындап эле кылмыш ишин козгоого негиз бар экендигин, жер боюнча Мадумаровдун күнөөсү бар экендигин кыйыр түрдө тастыктаптыр. Бирок мөөнөтү өтүп кеткендигине байланыштуу гана кылмыш ишин козгоо мыйзамсыз болуп калган деп чечмелейт. Демек ал Мадумаровдун чек ара маселесиндеги ролун жокко чыгарбайт. Экинчиден Атамекен партиясынын лидери Мадумаров кол койгон протокол парламентке келгенин, ошондой эле протоколго экс-министр Нурлан Сулайманов кол койгонун айтып, экөөнү тең бирдей жоопкерчиликке тартуу туура болоорун айтат. Демек Нурлан Сулаймановко да кылмыш иши козголушу керек болуп жатса, анда протоколдун маанилүү документ экендигин парламентке чейин келген мыйзамга тиркелген күчү барын, тажик тарап буга бекеринен чапташып жатпаганын тастыктайт. Жыйынтыгында Черкешович Адахан Мадумаровко болушумуш болуп, бирок күнөөсү бар экенин астыйдил эскертип өткөндөй эле таасир калтырды. Кайрадан өмүкке бир ок менен эки коёнду тырс эттирди. Адахан мырзаны дагы карыз кылып койду окшойт. Булак Назар Ньюс чекитке ийже. Орусиялык саясатчы Байден эмне үчүн Путинге каршы тиш кайраганын түшүндүрдү.
Buğa çeyin Akşı Prezidenti Joe Biden o Rusya Federasyası Ukrayna'a basıp girse, Washington o Rus lideri Vladimir Putin'e karşı sanksiyalarda girgizüden baş tartpay turğanın bildirgen ele. O Rusya'nın Memleketlik Dumasının spikeri Vyacheslav Volodin o Rusya'nın joğurku sayasatçılarının içinden birinci bolup, Akşı Prezidenti Joe Biden'de sözlerine komentari berdi. Barı orna tüştü, akırı Akşı jetekçiligi emnene kalıp jatkanın açıq aittı. Россия Путиндин тушунда күчтүү жана көз карандысыз бойдон калганы Акшыга жакпайт. Америка Кошмо Штаттары өзүнө лоялдуу жана анын көзөмөлүндө турган президентти көргүсү келет деди ал. Володин Акшынын Путинге каршы санкцияларды киргизгиси келгенин бир катар себептерин санап өтүп, анын ичинде президенттин өлкөнүн кыйрашына жол бербегени жана Орусияны эсептешүүгө мажбурлоосу. Алар айткан санкциялар Путинге каршы эмес, Россия Федерациясынын элинин тандоосуна каршы. Сиз муну кыла албайсыз. Сиздин бардык аракеттериңиз биздин мамлекетибиз Россияга душмандык. Бул баарына түшүнүктүү болду, деди Володин. Акыркы убакта батыш өлкөлөрүндө ошондой эле Киевде Орусия Украинага басып кириши мүмкүн деген билдирүүлөр айтыла баштады. Орусия Федерациясынын президентинин басма сөз катчысы Дмитрий Песков мындай маалыматты куруу жана негизсиз тирешүүнүн күчөшү деп атады. Ал Орусия эч кимге коркунуч жаратпай турганын баса белгиледи. Ошондой эле учурда Песков мындай билдирүүлөрдү актоо үчүн провокациялар болушу мүмкүн экенин четке каккан жок жана Украинанын түштүк чыгышындагы кризисти күч менен чечүү аракети эң оор кесепеттерге алып келерин эскертти. Рушана Султонова, Булак Назар Ньюс чекетке эже. АКШ Украинадагы жарандарын өлкөдөн чыгып кетүү тууралуу ойлонууга үндөдү. Учурда Украинада жүргөн АКШ жарандары өлкөдөн чыгып кетүүнү азыртан баштап ойлонушу керек. Бул тууралуу АКШнын Киевдеги элчилиги билдиргенин чет элдик басылмалар жазышты. Маалыматка ылайык, АКШнын дипломатиялык өкүлчүлүгү Украинадагы кырдаал күтүүсүз бойдон калып жатканын белгилеген. Демек, америкалыктар өздөрүнүн коопсуздугу үчүн бул өлкөдөн чыгып кетиши керек. Ал арада АКШнын мамлекеттик катчысынын биринчи орун басары Уэнди Шерман Орусиянын Украинага болжолдуу басып кирүүсү 2022 жылдын февраль айынын ортосунда болушу мүмкүн экендигин билдирген. Улуу Британия бийлиги Украинадагы элчиликтин айрым кызматкерлерин жана алардын үй бүлө мүчөлөрүн Орусиянын басып алуу коркунучу тууралуу эскертүүсүнөн кийин чыгарып кете баштагандыгы кабарланган. Булак супер чекитке эже. 2020 жылдын 5-10 октябрь күндөрү эки азамат үчүн чыккан жүрөгү таза адамдар барсыңарбы? Кайрадан дагы бир жолу чогулуп чыгып, кылкылдаган калың эл тандаган бийлигибизге каршы чыгып жаткан бетин чала жууган акмактарга көрүнүп койбойлубу? Биз барбыз деп. Антпегенде Жапаров менен Ташиевти ар тараптан тоорушуп, ыплас арам ойлорун ачыкка чыгара башташты. Атайын провокация кылышып алып барып камап койсо же болбосо жөн эле суракка чакырып жатса, артынан садыр кет дегендер чыгып жатышат. Атамбаевчи, Мадумаровчу, Бабановчу, Сегизбаевчи, Текебаевчи бузукуларды кууганыбыз тез эле эстеринен чыгып кеткен окшойт. Өз бийлигибизди, биздин ойлогон эки азаматыбызды ар тараптама талап жатышат. Карап олтурганыбыз жакшы эмес. Шамурза Бөрүкулов.